Мээримдүү жана боорукер Аллах Тааланын исимин баштап, урматтуу мусулман бир туугандарым, баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рабиул Аввал айы келген кезде, албетте, пайгамбар алейхисалам жөнүндө сүйлөйбүз. Бирок пайгамбар алейхисалам жөнүндө сүйлөштөн мурда пайгамбарга бир салават. Саллаллаху алейхи вассалам. Ман салла алейя салатан, саллаллаху алейхи биха ашран. Пайгамбар айтат: ким мага бир салават айтса, Аллах Таала адамга 10 салават айтат дейт. Ва ман салла алейя ашран, саллаллаху алейхи биха миатан. Ким пайгамбарга 10 жолу салават айтса, Аллах Таала сизге 100 жолу салам айтат экен. Ким пайгамбарга 100 жолу салават айтса, Аллах Таала ал адамга 1000 жолу салават айтат экен. Пайгамбарга күнүгө 1000 жолу салават айта турган болсоңуз, кыяматта пайгамбарга мүрүңүз мүрүнө тийип, бейишке бирге кирет экенсиз. Салаватуллахи ва саламу алейхи, саллаллаху алейхи вассалам. Я Расулаллах, сен пайгамбарлардын атасы болгон Ибрахим алейхисаламдын дубасы. Ибрахим алейхисалам, Курани Каримде келген аят, мындай дуба кылат экен: Раббана вабас фихим расулан минхум. Эй Раббым, булардын арасынан бир расул, элчи жөнөт. Ал элчи эмне кылат? Ятлу алейхим аятик, сенин аятың болгон Куранды окуп берсин үммөтүнө. Ва юаллимухум китаб, Куранды үйрөтсүн. Вал хикма, хикмат деген сүннөттү үйрөтсүн. Ва юзаккихим, жана олорду ширктен, ар түрдүү жаман нерселерден тазаласын. Иннака антал азизул хаким. Я Раббым, сен улуу даанышман, кудуреттүү, жеңилбеген затсың. Я Расулаллах, о сүйүктүү пайгамбарым, сен өзүңдөн келген, мурда келген Мариям энебиздин баласы Иса алейхисаламдын сүйүнчүсүсүң. Иса алейхисалам жөнүндө Курани Каримде Аллах Таала мындай дейт: وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ. Мариямдын баласы Иса алейхисалам: эй Исраилдин балдары, инни расулуллахи илейкум, мен Алланын жөнөтүлгөн элчиси силерге, мусаддикан лима байна яда минат таврат, өзүмдө болгон Тавратту тастыктоо үчүн келгенмин, жана ва мубашширан би расулин яти мин бади исмуху Ахмад, менден кийинки аты Ахмад болгон пайгамбарды сүйүнчүлөп келем дейт. Иса алейхисалам биздин Мухаммад алейхисалам келишин, ол өзүнөн кийинки келе турган пайгамбардын исми Ахмад болорун сүйүнчүлөгөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам энеси Амина энебиздин түшү. Амина энебиз пайгамбар төрөлгөн кезде, төрөлүшүнө жакын болгон кезде ушундай түш көрдүм дейт: түшүмдө менден бир нур чыгып, Маккадан бар тартып Шам, Сирия айланасын нур толтуп кетти дейт. Ал Амина энебизден келе турган, төрөлө турган ким эди? Нур, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбар жөнүндө жылына Рабиул Аввал айы келген кезде пайгамбар жөнүндө сөз кылуу үчүн, пайгамбар чети көрүнбөгөн океан, пайгамбардын хаяты. Бирок ошол океандын четинен туруп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосунан кээ бир мисалдарды алып, пайгамбарга болгон сүйүүбүздү ойгонсо деген максат. Маза акул лака айюхал камар. Урматтуу мусулман бир тууган, араби, араби деген чөлдө жүргөн, тоодо жүргөн, илим билимден алыста калган адамды араби дейт. Арабстандын чөлдөрүндө жүргөндү араби, бедуин дейт, бадави, бедуин деген. Араби жолдон адашып келет экен дагы, айды көргөн кезде айдын нуру менен жолун табат экен. Биз бүгүн 21-кылымда чындык жолун, аккат жолун, адилеттүүлүк жолун, достук жолун, бир туугандык жолун, үй бүлө баалуулук жолун таппай калган кезде, Расулулладан ошол нур жолду тапсак болот. Урматтуу мусулман бир тууган, араби, жанагы чөлдөгү адам карап туруп айга карайт экен да: аюхал камар, эй ай, мынча бийиктесиң, сени ким бийикке көтөрдү дейт экен. Аллах айды жогоруга көтөргөн. Аллах сени нурдуу, жарык кылып жараткан. Аллах сени кандай кооз кылып жараткан деп араби айга кайрылат экен. Бүгүн биз да, урматтуу мусулман бир тууган, я сайиди, я Расулаллах, о мырзам, эй улуум пайгамбар, о Алланын элчиси, араби айткан сыяктуу биз айтабыз: Аллах Таала сени кандай көтөрдү? Урматтуу мусулман бир тууган, бир күн Жабраил алейхисалам пайгамбарыбызга келип мындай дейт: я Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, хал тариф кайфа рафаак Аллах, бима рафаак Аллах. Аллах сенин кадырыңды кандай көтөргөнүн билесиңби?» — дейт экен. Пайгамбар алейхисалам менен Жабраил алейхисалам келип: «Я Расулаллах, Алланын элчиси, Аллах сиздин кадыр баркыңызды кандай көтөргөнүн билесизби?» — десе: «Аллаху алам, Аллах өзү билүүчү», — дейт экен. Жабраил алейхисалам Аллах Тааладан Курани Каримде бир аят алып келди: «Эй, Мухаммад, сенин зикириңди, атыңды өтө жогору көтөрдүк», — дейт. Сенин зикириңди өтө жогору көтөрдүк дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах табарак ва пайгамбардын атын ошончо жогору көтөргөн. Мына кээ бирлер айтат экен: «Бизге Куран турган кезде сүннөт не керек, пайгамбар не керек?» — дегендей. «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» деген менен ыймандуу боло аласыңбы? Ашхаду анна Мухаммад Расулалла болбосо? Ла илаха иллаллах менен ыйман, исламга кире аласыңбы, Мухаммад Расулалла болбосо? Азанда айтабыз: ыйманга келиш үчүн ла илаха иллаллах Мухаммад Расулаллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуллах ва расулух. Туурабы? Аттахият: ашхаду ан ла илаха иллаллах. Аттахият окуйбузбу? Ашхаду анна. Пайгамбарыбыз саллаллаху, Аллах Таала: «Я Мухаммад, ла юзкару исми илля би исмик». Эй, Мухаммад, менин атым сенин атыңсыз аталбайт дейт. Кайсы жерде менин атым болсо, сенин атың менен бирге аталат дейт Аллах Таала. Азан ушу ла илаха иллаллах Мухаммад Расулалла бар үчүн жер шары өз огунда айланып атат. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулалла бар үчүн кыямат болбой жүрөт. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулалла бар үчүн дозок менен бейиш бар, мусулман менен кафир бар, мунафык менен мумин бар. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расул калимеси бар үчүн сооп менен күнөө бар, экөөнү ажыратып болбойт. Урматтуу мусулман бир тууганым, акул ма жаммалак я Расулалла, сени Аллах кандай кооз кылып жаратты, сулуу кылды. Кад жаакум миналлах нурун ва китабун мубин. Кад жаакум миналлах нур, Аллах, албетте, силерге Аллах Тааладан нур келди. Ва китаб мубин, ачык айкын китеп келди дейт. Китеп бул Куран, нур ал пайгамбардын сүннөтү. Бул аят. Бул Аллах Тааладан силерге нур болгон сүннөт келди жана пайгамбар келди жана нур келди. Урматтуу мусулман бир тууган, я аюхан наби инна арсалнака шахидан ва мубашширан ва назира. О пайгамбар, сени биз күбө кылып, мубашшир, бейиш менен сүйүнчүлөөчү, дозок менен эскертүүчү кылып жөнөттүк дейт. Урматтуу мусулман, бул жерде бир токтой турган: пайгамбар алейхисаламды Аллах Таала мактап, даңазалап, кадыр баркын көтөргөн кезде сен арабсың деген жок, сен курайшсың деген жок, сен Бани Хашимдансың деген жок. Аллах Таала пайгамбарыбызды мактаганда: «Сен эң жогору адеп ахлак ээсисиң», — деди. Сен эң жогорку адеп ахлак ээсисиң. Андай боло турган болсо, сен улутуң менен мактанба, урууң менен мактанба, байлыгың менен мактанба. Сен мактана турган нерсе улут: мен кыргызмын, кыргыз болуп төрөлүүдү мен тандаган жокмун, Аллах мени кыргыз кылып жаратты. Сизди Аллах Таала өзбек кылып жаратты, сен өзүң тандаган жоксуң, Аллах өзбек улутунан кылып жаратты. Бирок адеп ахлакыңды өзүң оңдай аласың. Ата энеңди сен тандай албайсың, урууңду, улутуңду тандай албайсың. Сен мактансаң, адеп ахлакың менен мактан. Мен улууду урмат кыламын, кичүүдү ыззат кыламын, жалган айтпаймын, бирөөдүн акын жебеймин, кыянат кылбаймын деп мактана турган. Аллах Таала ошондуктан пайгамбарды мактаганда: «Я Мухаммад, иннака минал курайш», сен Курайш кабиласындансың, Бани Хашимдансың, Маккадансың деген жок, жаңы ноокат, эски ноокат деген жок. Не деди? Сен эң жогорку адеп ахлак ээсисиң. Бул күбөлүк кимдин күбөлүгү? Азыр баягы имам дамла ажатабыз дейт, мухлис аде жамаатка келет эди деп күбөлүк өттүм деди. Бетте пайгамбарга: «Сен эң жогорку адеп ахлак ээсисиң», — деп Аллах Таала күбөлүк өтүп атат. Пайгамбарды: «Я Мухаммад, иннака аксару малан», малың көп деген жок, сен байсың деген жок же сенин креслоң жогору деген жок, сенин бийлигиң жогору деген жок, эч кимде жок удостоверениең бар деген жок. Эмне деди? Адеп ахлак экен. Ахлак, сен бир адепсиң, сен ахлаксың. Урматтуу мусулман, пайгамбар алейхисаламдын туулган күнү келиптир. Пайгамбар алейхисалам жетим эле. Мархабан ятим шариф, эң шарапаттуу жетимдин туулган күнү. Пайгамбар эненин курсагында 6 ай кезинде атасы өлдү, 6 жашарында энеси өлдү. Бул жетим бардык инсанияттын бактылуулугун кепилдик алды. Жетимди кафалатты кааласа, мен жетимди караймын, багам, окутам, чоңойтом дейсиз. Бул төрөлгөн жетим пайгамбар бардык инсанияттын бактылуулугун кафалат кылды, кепилдик алды, байыны да, камбагалын да. Урматтуу мусулман бир тууган, бардык байлык пайгамбардын элчилигинде, пайгамбарды жакшы таанууда. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар: «Биз, пайгамбарлар, мугалим болуп жөнөтүлдүк», — дейт. Пайгамбар алейхисалам эмне экен? «Биз мугалим болуп жөнөтүлдүк», — дейт. Эгер, урматтуу мусулман бир тууган, үйдө бактылуу болом десеңер, айылда бактылуу болоюк десеңер, мамлекет бактылуу болсун, өнөйүк, өсөйүк десеңер, бир гана жол бар: пайгамбардын артынан жүрүү. Бүгүн эмне үчүн үй бүлөлүк бактылуулук жок? Эмне үчүн эр катын бири бирин сыйлабайт? Эмне үчүн балдар атасын сыйлабайт? Эмне үчүн үй бүлө деген баалуулук калган жок? Биз пайгамбардын сүннөтүнү, пайгамбардын жолун жолдобой койдук. Кайсы жерден башташты билбей жатам. Расулалланын хаятынан эмнеден башташты билбей жатам, урматтуу мусулман бир тууган. Бирок ушул хадиске токтолоюн. Бул хадис айрыкча ушу жаңы ноокаттыктарга өтө керек. «Менден бир аят болсо да жеткизгиле», — дейт, башкаларга жетсин, сөз ээсин табат. Аллах таала хадиси кудсиде, мынау Куран, бул эмне экен? Курани Карим. Курандан кийин хадиси кудси турат. Хадиси, Куран каламы да, сөзү да Алладан, мааниси да Алладан. Хадиси кудсинин мааниси Алладан, сөзү пайгамбардан болот. Хадис болсо, сөзү да, мааниси да пайгамбардан болот. Хадиси кудсинин мааниси Алладан, сөзү пайгамбардан. Хадиси кудсиде Аллах мындай дейт: «Ук, ва жалали», өзүмдүн улуулугума, кудуретиме касам ичем, дейт Аллах. Аллах: «Өзүмдүн улуулугума, кудуретиме касам ичем». Бул адамдар мени карай, Алланын рахматы үчүн кайсы жолго түшпөсүн, кайсы эшикти келип такылдатпасын, дейт. Бул адамдар Алланын рахматы үчүн кайсы жолго түшпөсүн, келип кайсы эшикти такылдатпасын, алар сенин артыңдан келмейинче кабыл албаймын, дейт. Расулдун артынан келмейинче бейиштин эшиги ачылбайт. Бейишке, Алланын рахматына жетем десең, бир гана жол бар экен. Кайсы жолго түшпөгүн, кайсы эшикти такылдатпагын, Расулулла Мухаммад алейхисаламдын жолу менен келмейинче сага мифтахул жанна, бейиштин ачкычы эмне? Ла илаха иллаллах жетишеби? А ла илаха иллаллах жетишпейт өзү. Мухаммад Расулуллах. Бииззати ва жалали лау салака илайя кулла тариq, алар мага кайсы жолго түшпөсүн, вастафта алайя кулла баб, бардык эшиктерди такылдатпасын, ма фатахту лахум хатта яту халфака я Мухаммад. Эй Мухаммад, сенин артыңдан келмейинче аларга эшик ачпаймын, дейт Аллах Таала. Урматтуу мусулман бир тууган, ар бир бала төрөлгөн кезде, азыр эме болуп калды, интернетке кирип алат, баламдын атын эмне койсом деп. Же дамлага барат, дамла дейт, неберелүү болуп атам, ат кое бериң дейт. Же атасыга айтат, ата, небереңиздин атын кое бериң дейт. Ошондойбу? Барып метрика алыштан мурда ат керек да, же метрикени жөн эле берип коебу? Бирок, урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын туулган кезде пайгамбардын атын ким койду? Бул жетимдин атын ким койду? Бул жетимдин атын Аллах атады, Мухаммад. Исмуху, аты ким? Пайгамбарыбыздын аты ким? Мухаммад. Ким экен? Мухаммад ибни Мухаммад. Ким баласы? Абдулла. Абдулла ким баласы? Абдулмуталиб. Абдулмуталиб Абдуманаф. Абдуманаф Кусайдын баласы. Кусай Килабтын баласы. Килаб Мурранын баласы. Мурра Кааптын баласы. Ошентип Исмаил алейхисаламга барат. Исмаил пайгамбарды, Ибрахим алейхисалам баласы Исмаилди Абул Араб, арабтардын атасы дейт. Арабтардын атасы ким экен? Исмаил алейхисалам. Эне тараптан Амина бинти Вахб бинти Абдуманаф бешинчи атада булар кошулат эмеге. Урматтуу мусулман бир тууган, келиңиздер. Туулуштан мурда тагдыр, бул жаратылыш ажайып бир можизалар болду. Пайгамбар туулуштан мурда кандай ажайып болду? Фажадду Абдулмуталиб, Абдулмуталиб чоң атасы, Абу Талиптин атасы, Абдулланын да атасы. Ким экен? Пайгамбар алейхисаламдын чоң атасы Абдулмуталиб мындай кылды: «Аллах Таала мага 10 эркек бала берсе, бирөөсүнү Кудай жолунда курмандык кылам», — деди. Не деди? Арабтар эркек бала менен мактанат эле, аскер дейт эле. 10-су Абдулла, эң кичине Абдулла туулуп калды. Аллага берген убада 10 бала болду. Эмне кылат эми? Абдулланын убадасында туруп, назир деп коет муну. Алып барып курмандык кылыш керек эди. Назир кылып, соем деп барган кезде, ошол кездеги пайгамбар келгенге чейин Иса алейхисалам дини хак дин. Пайгамбардын акыркы дин келгенге чейин рахиб аалымы: «Балаңды сойбо», — деди. «Сен эгер курайыштардын аксакалы, Каабанын аксакалы балаңды курмандык кылсаң, адамдарга ушу сүннөт болуп калат», — деди. «Адамдар бала курмандык кылыш керек болуп калат», — деди. «Мен Аллага сөз бергенмин», — деди. Назыр кылам, «Аллах эгер 10 эркек берсең, бирөөсүнү сенин жолуңда курмандык кылам» деген. «Эмне кылам анда?» — деди. «Сен чүчүкулак тартасың», — деди. Чүчүкулак бүгүн жеребьевка. «Бирөөсүгө 10 төбө деп жазасың, бирөөсүгө Абдулла деп жазасың, аралаштырып тартасың. Эгер 10 төбөгө чыкса, 10 төбөнү курмандык кылып, Абдулланы тирик алып каласың», — деди. Келди да, Абдулла деп, 10 төбө деп жазып, аралашып тартса, Абдулла чыгып калды. «10 төбөнү курмандык кылабы, жок?» — деди. «Мана Абдулла чыкты, эмне кылам?» — десе, «Экинчи жолу эме кыл», — деди. «Дагы 10-ду кошосуң», — деди. Экинчиси дагы Абдулла чыкты, үчүнчүсү Абдулла чыкты, тогузунда Абдулла чыкты. 10 жолу караганда 100, ары да 10-дон кошо берип, 100 төбөгө чыккандан кийин, 100-үнчү 100 төбө болгондон кийин, андан кийин төбөлөргө чыкты. 100 төбөнү курмандык кылып, Абдулла тирүү калды. Абдулла курмандык болбой калды. Ошондон пайгамбар саллаллаху сахих хадисинде айтат: «Ана ибни забихайн», «Мен эки курмандыктын баласымын», — дейт. Кайсы эки курмандыктын баласы? Биринчи атасы Исмаил алейхисалам, Аллах Таала курмандык сатап калган. Экинчиси 100 төбөнү курмандык кылып, союлбай калган Абдулланын баласы. Эмне үчүн Абдулла? Бул тагдырды караңыз. Эмне үчүн Абдулла 100 төбөнү курмандык кылып, Абдулла курмандык болбой калды? Себеп Абдулланын мойнунда аманат бар эди. Бул дүйнөгө келген пайгамбар мындан төрөлүш керек эди. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул Аллах 100 төбөнү курмандык кылгандан кийин пайгамбарыбыздын атасы Абдулла. Абдулла эмне деген сөз мааниси? Ошол кезде арабтардын аты Абдул Кааба, Каабанын аты кулу, Абдул Узза, Узза деген таштын кулу. Абдулла деген ат жок эле. Лекин тагдырды караң, Аллах Таалага кул. Абдулла деген Алланын кулу деген сөз. Алланын кулуга, Аллага кулдукка чакыра турган пайгамбардын атасынын аты эмне экен? Абдулла. Башка болбош керек эле да. Эми караң, Абдулла төрөлгөндөн кийин, төрөлө элек алы, Абдулла аманатты Аминанын жатынына койду. Бир эки жума өткөндөн кийин тирикчилик кылыш үчүн, бала чака багыш үчүн, бүгүн сиздердин балдар Якутияда, Россияда жүргөн сыяктуу, Абдулла дагы аялы Аминаны багайын деп, жакында балалуу болот экенмин, Амина багамын деп, тижаратка кетти соодагерлер менен. Ар бир аялдын күйөөүнө бере турган эң улуу сүйүнчүсү, аял затынын күйөөүнө, жуфту халалыга бере турган эң улуу сүйүнчүсү «Сиз ата болосуз, дада болосуз, боюма бүттү» деген кабар. Бул Амина энебиз чыдамсыздык менен: «Шуну айтайын, ушу кабарды берейин, Абдулла келсе айтайын, Абдулла, Аллах фарзанд берет, сен ата болосуң» деген кабарды айтам деп турду. 6 ай, 7 ай өткөндөн кийин карван келди. Карвандагы байлар келди, карвандын үстүнө жүктөлгөн соода товарлар келди, азык түлүк, май оокат, кийим кечек келди. Бир адам келбей калды. Карвандан келбей калган Абдулла жок. Өлүм келген кезде эми 100 эмес, 100 000 төө менен да сактап кала албайсың. Ажал келген кезде жана 100 төөнү курмандык кылып калды беле? Ажал, чыныгы ажал келгенде 100 000 төө менен да калбайт. Энеси айтат: «Курсагымда баланын таспи айтаганын угам», — дейт. Эненин курсагында эмне кылат экен? Таспи айтат экен: «Субханалла, альхамдулилля». Абдулла келбей калды дейт. Абдулла өлгөн кезде болгону беш төбө менен бир канча кой, Ум Айман деген бир кызматкер аял калды. Амина энебиз Абдуллага сүйүнчү бере албай калды. Энесинин аты ким экен? Амина. Инсаниятка аманчылыкты, аманатчылыкты жеткизе турган пайгамбарды курсагында көтөрүп жүргөн эненин аты эмне экен? Амина экен. Алланын аманаты болгон дин жеткизе турган, Алланын тынчтыгын жеткизүүчү пайгамбардын энесинин аты Амина. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Абдул Муталиптин баласы Абдулла өлдү. Эненин курсагында канча айлык калды? 6 айлык калды. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала хадиси кудуста мындай дейт: «Абди, анта турид ва ана урид». О бендем, сен каалайсың, мен каалаймын дейт. Сенин да каалооң бар, Алланын да каалоосу бар, туурабы? Аллах хадис кудуста: «Абди, о бандам, анта турид ва ана урид». Сен каалайсың, мен каалаймын. «Фа ин салламта ма урид атайтука ма турид». Эгер, бандам, мен каалаган нерсеге баш ийсең, сен каалаганды күтпөгөн жерден берем. «Фа ин лам тусаллим ма урид». Эгер мен каалаган нерсеге сен тапшырылбасаң, баш ийбесең, «атабтука ма турид». Сен каалаган жолдо сени чарчатып коем, кыйнап коем. «Ва ла якуну илла ма урид». Акырында келип мен каалагандан башкасы болбойт дейт. О бандам, сен каалайсың, мен каалаймын. Мен каалаганга баш ийсең, сен каалаганды беремин дейт. Мен каалаганга баш ийбесең, сен каалаган жолдо сени сарсаң кылам, кыйнаймын. Акырында мен каалагандан башкасы болбойт дейт. Алланын амриге баш ийиш керек. Аллах Тааланын буйругуна баш ийиш керек, урматтуу мусулман бир тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен эки курмандыктын баласымын», — дейт. Амина энебиз жер бетинде эң улуу наристени көтөргөн эне, эң улуу инсанды төрөгөн эне. Амина 25 жашында турмушка чыкты. Пайгамбарыбыз 25 жашында үйлөндү. Урматтуу мусулман бир тууганым, бир канча күндөр жашады, боюна бүткөн кабарын айта албай калды. Ибн Адам, адам баласы ушул экен, Аллах Тааланын буйругуна баш ийүүдөн башкабыз жок экен. Атасынын аты ким эди? Абдулла. Эми эне ата өлүп калса, бул төрөлө турган наристени ким көтөрөт, ким кепилдик алат? Жетим төрөлгөн кезде, урматтуу мусулман бир тууган, арабча «аби, аби», ата, ата деш керек. Эмне үчүн пайгамбар жетим төрөлдү? Алланын эң сүйүктүү бандасы болсо, эмне үчүн Аллах Таала ушуну бактылуу кылып, ата менен эме кылып койгон жок? Себеп, бул төрөлгөн бала төрөлгөндөн «аби, аби», ата, ата дебестен, «рабби, рабби» деп чоңоюш керек эди. Аллага таяныш керек эди. Бул кимге «рабби, рабби» деш керек эди? Урматтуу мусулман бир тууган, ата, ата деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жетим төрөлдү. Төрөлгөн кезде, мен төрөлүшкө бир токтоюн. Пайгамбар алейхисаламды төрөткөн аялдын атын билесиздерби? Пайгамбарды төрөткөн акушерка, бүгүнкү тил менен төрөт врач аялдын аты Шифа. Аты ким экен? Инсанияттын жүрөгүндөгү ыймансыздык, эки жүздүүлүк, караңгылык ооруну дарылай турган пайгамбарды төрөткөн аялдын аты Шифа. Абдурахман ибн Ауф деген сахабанын энеси ким экен? Шифа. Машалла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды биринчи жолу эмизген аял Сувайба. Аты Сувайба. Аллах Таала Куранда наалат айткан Абу Лахабтын кулу. Абу Лахаб дагы Абдулланын бир тууганы, пайгамбардын бир тууган амакиси. Абу Лахабтын кулу бар эди. Ким эди? Суайба. Суайба Хамзаны эм эмизген, пайгамбарды эм эмизген. Пайгамбар төрөлгөн кезде дагы бир таң калыштуу тагдырды караң. Төрөткөн аялдар айтат: Расулулла төрөлгөн кезде адаттагындан тышкары жерге сажда кылгандай болуп төрөлдү дейт. Аллаху акбар! Сажда халатында төрөлдү дейт, эненин курсагынан сажда кылып түштү дейт. Инсаниятка саждага чакыра турган пайгамбар сажда акыбалында төрөлдү дейт. Рабия ибн Кааб деген сахаба бар. Ким деген? Рабия ибн Кааб деген сахаба пайгамбарга көп кызмат кылган, пайгамбардын көлөкөсү, саясы катары жанында жүргөн, даарат алса, суу куюп берип, башка кылып. Рабия ибн Кааб айтат: куптандан кийин келип да кетпестен пайгамбардын эшигинде отурат элем дейт, пайгамбар бир нерсеге муктаж болсо, мени таппай калбасын деп. О маалда телефон жок, башка жок. Кийин пайгамбардын дам алганын сезгенимде, анан кетет элем дейт. Бир күн пайгамбар тахажжуд намазына чыкса, Рабия ибн Кааб сууду кармап, пайгамбарга дааратка сууду кармап турат. Я Расулалла, дааратыңызды аласызбы деп, кызматта даяр. Пайгамбар сүйүнүп кеткенден бул кызмат кылган мухлис, ыхластуу сахабага карап: «Таманна алайя, я Рабия, э Рабия, бир үмүтүңдү айт, бир максатыңды айт, бир желанияңды айт, бир кыялданганыңды айт, дуа кылайын, Аллах каалаганыңды берсин», — дейт. Элестет, сурап аткан ким? Пайгамбар. Рабия айтат: «Үмүтүңдү айт», — дейт. Бүгүн бизден, жаштардан неме сурайсың, ке, дуа кылайын десе, iPhone 11 дейт, X5 дейт, жаңы ноокаттан бир жакшы бир чек алайын дейт, а же бир чырайлуу катын алсам дейт. Рабия ибн Кааб пайгамбарга карап туруп: «Анзирни, я Расулалла, я Расулалла, мага бир аз убакыт бериң, ойлоноюн», — дейт. Бир аз ойлоноюн дейт. Сура, дуаны, пайгамбардын дуасы мустажап. Каалаганыңды, жашоодо эмне үмүтүң бар, айт десе: «Анзирни, я Расулалла, мага бир аз муһлат бериң, убакыт бериң», — дейт. Бир аздан келип: «Я Расулалла, уриду мурафакатака фил жанна, я Расулалла, о Алланын элчиси, бейиште сиз менен болгум келет», — дейт. Бейиште, жаннатта сиз менен болгум келет дейт. «Ава гайри залика, я Рабия, э Рабия, мындан башка үмүтүң жокпу?» — дейт. Үстүндө бүтүн кийими жок, бир күн курсагы тойсо, 3 күн тойбойт, чеги жок, үйү жок, аялы жок, аты жок, төбөсү жок, малы жок. Эмне сурап атат? Расул, жаннатта сиз менен болоюн дейт. «Ава гайру залик, я Рабия, мындан башканы үмүт кылбайсыңбы?» — десе: «Эмнеге убакыт сурадың, я Расулалла?» — дейт. Берген убакытта ойлодум дейт. Муну сурасам, калат экен дейт. Үй калат, балаям калат, машинаям калат, баары калат, туурабы? Фани боло турган нерсени, эч нерсени, түбөлүк болгон нерсени үмүт кылдым, сиз менен жаннатта бир болсом болду дейт. Пайгамбар алейхисалам дуа кылыштан мурда мындай деди: «Аинни ала нафсика бикасрати сужуд. Эй Рабиа, бейиште мени менен болгуң келсе, өзүңдүн нафсыңа өзүң көп сажда кылып жардам бер», — деди. Дуа менен эле болуп калбайт экен бул. Пайгамбар менен бейиште болуш үчүн эмне кылат экенбиз? Үч маал намаз окуйт экенбиз, а эки маал окубойт экенбиз, жума керек эмес деп. «Аинни ала нафсика бикасрати сужуд. Жаннатта мени менен болгуң келсе, өзүңдүн нафсыңа өзүң көбүрөөк сажда кылып жардам бер», — деди. Расулалла менен болгуңар келсе, көп сажда кылат экенбиз. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды эмизген ким эди? Сувайба. Сувайба эмизгенден кийин жүгүрүп келди. Келип өзүнүн кожоюну, хозяиныга, Абу Лахабка: «Я Абу Лахаб, өлүп калган Абдулла балаңнан бүгүн уул туулду», — деди. Төрөлгөндө ал сүйүнүп не деди? «Сүйүнчүңө, сен бүгүндөн Аллахтын ыраазылыгы үчүн кулдуктан бошондукка чыктың», — деди. Кул эде бул, күң эде. Бүгүндөн баштап сен эркиндикке дедің. Эмне үчүн бул ажайып тагдыр? Бул мавлудтун, Мухаммад алейхисаламдын туулганынан баштап банда бандага кул болбойт, кулдук Аллага болот. Кулдарды боштондукка чыгаруу үчүн келди бул. Сувайба ошол күнү кулдан бошонду. Курани Каримде Аллах табарак ва «Таббат яда аби лахаби ва таб, таббат яда аби лахаб». Таббат, кургап кетсин. Яда, эки колу. Абу Лахабтын эки колу кургасын дейт. Уа таб, жана кургасын дейт. Эмне үчүн мындай деди? Бир күн пайгамбар алейхисалам пайгамбар болгон кезде өзүнүн жакындарын, хеш табарлардын, амак бачаларын чакырды дагы, чакырса, бир жакшы кабар экенби десе, баарын жыйнагандан кийин пайгамбарыбыз айтты: «Жалгыз Аллага кулчулук кыла, акыретте дозоктон эскертип, ыйманга, исламга чакырып келдим», — деп даават кылып баштаган кезде Абу Лахаб тура калып: «Таббан лака, э, куруп кеткир, ушуга чакырасыңбы бизди?» — деди. Пайгамбар жооп берген жок, бирок Аллах Таала Курани Каримде, Масад сүрөсүндө, Аллах пайгамбарды коргоп жооп берди: «Таббат яда аби лахаб», Абу Лахабтын колдору кургап кетсин. Уа таб, дагы кургасын. Ма агна анху малуху, байы да, ал байлыгы да аны Аллахнын азабынан куткара албайт. Ва ма касаб, өзү кесип кылып алган балдары хам көбү да, балдары да Аллах Тааланын азабынан аны куткарып ала албайт. Таббат яда аби лахаби ва таб, ма агна анху малуху ва ма касаб, саясла наран зата лахаб, алоолонуп жанган дозокко түшөт бул. Вамраатуху, аялы да муну менен бирге болот. Хаммалатал хатаб, тикен көтөргөн, пайгамбардын жолуна таштанды таштайт экен, мусорларын таштайт экен. Пайгамбардын жолуна тикен таштаган аялы дагы Абу Лахаб менен дозокто болот. Фи жидиха хаблум мин масад, анын мойнунда дозоктун отунан болгон санжырлар болот экен, дозок отунан болгон сынжыр, мойнуга тагадыган тагынчактар менен дозокто болот дейт. Бул аятка токтолобуз, урматтуу мусулман бир тууган. Бул аят ким хакында түшүптүр? Абу Лахаб. Таббат яда Абу Лахаб. Кыяматка чейин Куранды окуйбуз. Куранды окуганда биз сооп алабыз, Абу Лахабка наалат болот. Кургап кетсин, колу кургасын, дагы кургасын, аялы менен дозокто болсун, алоолонгон жанган дозокто болот. Аялынын мойнунда, пайгамбардын жолуна тикен таштаган аялынын мойнунда дозоктун сынжырлары болот дейт. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, бу жерде токтолоюн деген нерсе: ар дүйшөмбү күнү Абу Лахабтын дозоктогу азабы жеңилденет экен. Эмне үчүн десе, пайгамбар алейхисалам туулган күнү сүйүнүп, Субайбаны кулдуктан азаттыкка чыгарган. Пайгамбардын туулганына бир аз сүйүнгөн Абу Лахабтын ошол күндөгү азабы жеңилделет дейт. Куранда кыяматка чейин наалат айтылган Абу Лахабтын, Кудайдын каарына, наалатына калган Абу Лахабтын дозоктогу азабы бир аз жеңилдетиле турган болсо, пайгамбарды көрбөстөн 14 кылым кийин келип, пайгамбар алейхисаламды сүйлөгөндө көзүнөн жаш агып: «Я Расулалла, сени сагындык, сенин замандашың боло албай калдык», — деп отурган силерди, иншалла, Аллах эч бир азапка албайт. Бул кыяматка чейин наалат айтылган Абу Лахаб. Бирок бул аятка дагы бир токтолом. Хатаб дейт, аялы дагы дейт, дозокто бирге болот, хатаб, отун көтөргөн, тикен көтөргөн дейт. Жашоодо Абу Лахаб сыяктуу бүгүн да бар. Абу Лахабтын замандаштары бар, Абу Лахабтын пикирлештери бар, Абу Лахабтын партиясынан болгондор бар. Абу Лахабтын партиясы эмне, билесиңерби? Аялынын партиялаштары бар. Ол Абу Лахабтын аялы Хаммалатал Хатаб пайгамбардын жолуна тикен таштаган эле эмес, тикен эле эмес, сөзү да тикен экен да, ушак. Мухаммад жинди, Мухаммад сыйкырчы, Мухаммад бакшы, андай мындай деп элге таркаткан ким экен? Абу Лахабтын аялы. Бүгүн дагы ислам хакыда, ыйман хакыда мына ушинтип сөз ташыган, бирөөнүн артынан гыйбат кылган, соцсеттерге кирип алып бирөөлөрдү шубап жазган ошо Абу Лахабтын катыны менен бирге болот. Абу Лахабтын аялы менен бирге болот. Моюндарында дозоктун жанган дозок отунан болгон моюнчактары болот, мончоктору болот. Урматтуу мусулман, бүгүн кээ бир адамдар чымын сыяктуу кайтты таштанды, нажасат болсо алып, микроб таркатат, башкаларга вирус таркатат. Асаларыны караң, асалары эң жакшы гүлдөргө барып, ошол жерден балын алып, инсанга шыфа болгон эң даамдуу, таттуу асалды таркатат. Эмне үчүн бүгүн биз жакшы нерсени таркатпайбыз? Кээ бир адамдар бар, жакшылыгыңды жашырат да, жамандыгыңды ашырат. Кегиле, Абу Лахаб бетте бир гана ошо Абу Лахабтын аялына тиешелүү эмес. Бүгүн дагы Абу Лахаб сыяктуу бизди ушуга топтодуңбу, дин айтасыңбы? Каякта эле ачсаң, соцсеттерге дин чыгат, иманга, исламга чакырат деген дин душмандары Абу Лахабтын пикирлештери болот, шонун партиялаштары болот, шонун куйруктары болот. Бүгүн ушак таркатып, элди бөлгөн, элди жарган, элге фитна кылган Абу Лахабтын аялы менен бирге болот. Урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Рабиул Аввал айынын 12-күнү, дүйшөмбү күнү төрөлдү. Төрөлгөн кезде, кайсы кезде төрөлдү? Таң жүрүп жаткан кезде, баамдаттан алдын, фажр. Таң жүрүп атат, баамдат намазда караңгылык кетип, жарыктык келип атат. Бул эмне деген ишарат? Бул баланын туулушу, дүйнөгө келиши менен ыймансыздык, кафырлык караңгылыгы кетип, ыйман, ислам нуру дүйнөгө келет деген сөз. Аллаху акбар! Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кайсы айда төрөлдү? Раби деген сөз кыргызча, сиздер өзбекче бахар дейсиз, кыргызча жаз. Жаз келген кезде карлар кетип, баардык өсүмдүктөр, мөмө жемиштер, көктөр жанга кирет. Бул пайгамбардын төрөлүшү менен чыныгы жашоо инсанга таркатылат. Чыныгы жашоо — иман жашоосу, ислам менен жашоо, Жаратканды тааныгандык. Ыймансыз, Аллах Тааланы тааныбаган жашоо — ал жашоо эмес. Рабиул Аввал айында төрөлдү. Урматтуу мусулман бир тууган, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ыйманга, исламга чакырган жетим болуп төрөлдү дедик. Келиңиздер, кыскараак бир жетим. Жетим деген ким? А шариятта ал ятим ман мата абуху дун ал булуг. Өлүп, атасы жок, балагатка жеткенге чейин жетим болот. Ла ютма ба'дал булуг. Балагаттан кийин жетим деп эсептелбейт. Атасы өлгөн жетим болот. Шариятта инсанды, кимди жетим дейт экенбиз? Атасы өлгөн. Энеси өлгөндү жетим дейт. Ана энеси өлгөндү латим дейт. Не дейт экен? Латим деген сөз, араб тилинде латим деген сөз энесини саап, сүтүнөн пайдаланат деп, төөнүн ботологун, төөнүн баласын эртерээк эмчектен ажыратып койгон баланы латим дейт. Эмчектен калган, эненин сүтүнөн кур калган. Же болбосо латама деген сөздөн болсо, араб тилинде латим деп, өгөй эненен шапалак жегенде латама деп, өгөй эненин шапалагын жетеген латим дейт. Энеси өлгөн жетим эмес, атасы өлгөн жетим болот экен. Түшүнүктүүбү? Жетим төрөлгөн пайгамбар жетимдерге жакшылык кылууга чакырып келди. Пайгамбар алейхисалам өзү жетим эле, бирок жетимдерге чакырганда мындай дейт: ана ва кафилул ятим кахатайни фил жанна. Мен жана жетимдерди кепилдикке алган бейиште мени менен ушундай болот дейт, бирге болот дейт. Болгуңуз келеби? Айылда жетим жокпу? Жетимди кепилдикке алуу деген сөз — айына 1000 сом жардам берүү. 2-3 жолу чайканага барбай коюң, ошо жетимге ажыратып коюң. Жетимди кепилдикке алуу деген сөз — балаңыз менен бирге китеп алып берип окутуу, кышта кыш кийимин алып берүү, жазда жаз кийимин алып берүү, ошо баланын келечеги үчүн окутуп, чоңойтуп, жардам берүү деген сөз. Пайгамбар да: жетимди кепилдикке алган мени менен бейиште ушундай болот дейт. Бүгүн сиздин балаңыз кышында пальтосун кийип, тумагын кийип жыргап, жетим үшүп, пальтого жетпестен, чапанга жетпестен жерде жетим ыйласа, сиздин балаңыздын курсагы тоюп, жерде жетим ачка ыйлап атса, балаңыз алма жеп, шапталы жеп, балаңыз шашлык жеп, жетим бечара мектепте бир жерде курсагы тойбостон ыйласа, пайгамбар айтат: иза бакал ятим ихтазза аршу рахман. Жерде жетим ыйласа, Алланын аршы титирейт дейт. Ваякул: я Жабраил, ман абкал ятим. Эй, Жабраил, жетимди ким ыйлатты дейт экен Аллах Таала. Эй, Жабраил, жетимди ким ыйлатты дейт экен. Урматтуу мусулман бир тууган, жетимдин да даражасы болот экен: эң жогорку даражадагы жетим, төмөнүрөөк жетим. Эң жогорку даражадагы жетим төрөлгөн кезде атанын жытын билбейт, атанын кучагына ата деп эркелеген эмес, атасыны көрбөстөн төрөлгүчү атасы өтүп келген жетим эң жогору. Пайгамбар эң жогорку жетим эле, ата деген сөздү айткан жок, ата деп атанын кучагын, атанын жытын да билген жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Иза масахта ала расил ятим, эгер жетимдин башын сыласаң барып, анын башында канча түк, канча чач болсо, ошончо соопко ээ болосуң дейт. Аллаху акбар! Жетимдин башын сыласаңыз, канча түк болсо, ошончо соопко ээ болосуз дейт. Пайгамбар алейхисалам бир хадисте: «Хайрул буют индаллах бейтун фихи ятимун мукрам». Эң жакшы үйлөр дейт. Жерде эң жакшы жер эмне? Мечит. А ошо мечитке окшош периштелер таваф кылган, Алланын рахматы жааган эң жакшы үйлөр бар экен. Кайсы үй десе, бейтун фихи ятимун мукрам, кайсы үйдө бир жетим сый урмат көрсө дейт. Үйдө жетим сыйланса, жетимге катуу сөз айтылбастан, жетимге шапалак бербестен, жетимди сыйлап эркелетилген үй Алланын алдында эң сүйүктүү үй экен. Аллаху акбар! Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн биз ошо жетим пайгамбардын хадистериден алып келген диниден алыс болгондо, биз жетимдерге эмне кылып атабыз? Жетимдерге кантип сыйлап көрсөтүп атабыз? Тилекке каршы, биздин Орто Азиядагы калктар көбү атасы кырсыктан өлдү, таксовать этип багам деп жүрөт эле, кырсыктан өтүп калды же Россияда башкада каза болду, же фурастан кырсык болуп каза болду. Үйдө жетим балдар калды. Жетим балдарга амакилары, айшаталары, тагалары, кошуналары келип, балдай таттуу сөздөрдү айтат. Калп жетимдин башын сыламыш болуп, биз барбыз, кайгырба башка дейт. Бирок жетимдин эсебинен жылкыны алып союшат, жетимдин эсебинен бодомалды союшат, жетимдин эсебинен 3 жылык, 40 ылык, жетимдин эсебинен 53түк, жетимдин эсебинен жылдык, жетимдин эсебинен ак киймей, жетимдин эсебинен кара киймей, жетимдин эсебинен караш параш деген шариятта жок баардык нерселерди аткарат. Байкуш жетим мектепке барбасаң, карызга батат. Аллах Таала Курани Каримде: «Албетте, жетимдердин малын зулумдук менен», зулум деген туура эмес жол менен, шариятта жок жолдор менен жетимдин акын жегендер курсагына дозоктун отун жептирлер дейт. Алардын бара турган жери дозок дейт. Өйт десем, барып уча жеген жоксуң, чучук жеген жоксуң, ал жерге барып жайдары күрүчкө же өзгөн күрүчкө аш жеген жоксуң, дозоктун отун курсагына жептир дейт. Алардын бара турган жери дозок дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, келиңиздер, биз жетим пайгамбардын осуяттарын аткаралы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга болгон сүйүүбүз чын болсо, сүйгөн сүйгөнүнүн айтканын аткарат. Келиңиздер, пайгамбардын адеп ахлакы менен. Пайгамбар дайым биримдикке чакырган. Мына, намазда бир имамдын артында бир сафта турабыз. Сен калпакчансың, сен топучансың, сен тумакчансың, шапкачансың, башка деген жокпуз. Баардыгыбыз бир тууганбыз, бир Алланын кулубуз, бир кыблага карайбыз, бир Расулулла, бир пайгамбардын үммөтүбүз, бир Куранды окуйбуз. Бизге бөлүнүү жарашпайт, бизге эч бөлүнүүгө жол жок. Урматтуу мусулман бир тууган, эгер ошондой пайгамбарга болгон сүйүүбүз чын боло турган болсо, пайгамбар алейхисалам сүннөттөрүн кармайлы. Пайгамбардын сүннөтү керек болсо, жөн эле сафтарды түз кылып, бир үммөтүмдүн бири бирине ниети түз болсун деп. Пайгамбардын жанында Салман эл Фарси, Салманды: «Сен тажиксиң, фарссың», — дедиби? Сухайб Руми: «Сен Румдан келдиң», — дедиби? Билал Хабаш: «Сен негрсиң», — дедиби? Келгиле, пайгамбардын жашоосунан бир үлгүлөр алайчы. Сахабалар бир күнү отуруп алып, өздөрүнчө бири бириге айтып атат: «Ана мин Курайш», мен Курайш кабиласынанмын, Курайш уруусунанмын. «Ана мин Бани Хашим», мен Бани Хашимданмын, мен Хазраж уруудансың, мен Аустанмын, мен ансарларданмын деп атса, баары сыймыктанып атат. Бири тейитмин, бири төлөсмүн, бири кыпчакмын, бири саякмын, бири өзбекмин, бири жаңы ноокаттанмын, эски ноокаттанмын, Чапаев колхозданмын. Мактанып атканда, сахабалардын бирөөсү Хазрати Билалга карап айтты: «Я Билал, сен кайсы уруудансың?» — деди. Хазрати Билал баардыгыбызды ойлонто турган бир жооп айтты, мындай деди: «Аллах периштелерди сажда кылдырган адамдын баласымын», — деди. Адам баласы бол. Адам болуу жөн эле сүрөтүңдө эмес. Көп хутбаларымда айтып жүрдүм эле. Уккандар уккандыр, урматтуу мусулман бир тууган. Адам сүрөтүң деле эмес да. Мына ажыга барган аталарыбыз, агаларыбыз көп отурат бу жерде. Ажыга Макка Мукаррамага, Мадина Мунавварага барсаң, эч жерде ит көрбөйсүң. Арабтарда эң жаман сөгүнүш, эң жаман акарат ит, иттин баласы деген сөз да. Кәлб, ибнил кәлб дейт да. Арабтарда эң жаман нерсе. Биздин Баткенде паланчы кандай десе, күрөккө турбаган адам дейт. Күрөккө турбаган деген, күрөккө бир нерсени алсаң, тезирээк таштагың келет го. Ошондой деген сөз да. Бул нажасаттан да бетер адам деген. Бизде айтат, паланчы кандай, күрөккө турбаган адам ал дейт. Бунун багыты жок, иманы жок, убадасы жок, башкасы жок. Күрөккө турбаган, кызам бербей, эме кылбай эле дейсиз. Анан кандай адам деп эме кылса, арабтарда жакшы адамга сурасаңызчы, бир кыска нуска сөз жетишет, ибнил халал дейт. Халал сүт эмген халал адамдын баласы дейт. Халал никеден туулган дейт. Ибн халал, адал адамдын, халал адамдын баласы деди. Болду, бул бардык эмеден жогору турат. Күбөлүктөн бардык жогору, шахадаттан жогору турат. Халал сүт менен, адал эмгек менен багылган, адал эмгектен, адал никеден туулган балам дейт да. Мындан эч бир жамандык күтпө дейт. Мамиле кылам дейсиңби, карыз берем деп, эмнени кылсаң кыла бер деген сөз. Бирок арабтарда эң жаман сөккөн, бизде тилекке каршы энеден алат да. Арабтарда кәлб, ибнил кәлб дейт. Бирок бу жерде ит деп атабыз да. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, ит кәлбун, каф, лам, бе, үч тамгадан турат. Курани Каримде кәлб деген беш жолу келген Каф сүрөсүндө. Каф ээлери бар. Асхаб Каф, үңкүр ээлери, жаш жигиттер келгенде иттери бар да. Деп, ол алардын иттери дагы үңкүрдүн алдында жатты дейт. Ошо ит, Курани Каримде келген итти үч тамгадан кәлбин деп окусаңыз, 10дон 30 сооп аласыз. Курани Карим зикир кылган. Эмне үчүн бул Каф ээлери, үңкүргө барган жаш ыймандуулардын иттери да Куранда айтылып калды десе, ал иттин шериктери жакшы эди. Ит ээрчип жүргөн иттин шериктери жакшы болгон үчүн, жакшы адамдарга кошулган үчүн бул ит Куранда айтылып калды бул. Көрдүңбү? Шеригиң ала карга болсо, жегениң бок болот дейт. Бул ит ошо Асхабы Каф ыймандуу жаш жигиттер менен үңкүргө барып, ошолорду коруп жүргөн үчүн Курани Каримде биз окусак, тилават, аят, сооп алабыз да. Бирок арабтарда кәлбун, ит деген өтө жаман сөз. Эмне үчүн жаман дейт? Баткенче күрөккө турбайды дегендей, арабтарда эң жаман кандай десе, ибнил кәлб дейт. Иттин баласы ал дейт. Бул адам эмес деген сөз да. Арабстанда жашаган ит иттиктен намыс кылып кетиптир. Ушу күрөккө турбаган адамды мага теңейт а. Ит айтат экен: неужели мен ушундай болуп калдымбы деп, ит өзүгө намыс кылат экен. Ит өзүнөн өзү намыс кылып, токойго келип, токойдо шерге келиптир. Шерби? Токойдун шери? А? Шерге келип айтыптыр: шер баба дептир. Мен атымды башка коюп коюң дептир. Мен бул калктын арасында жүрө албай калдым. Эмнеге десе, эң жаман алкашын, уурусун, адамгерчиликтен чыгып калган, күрөккө турбаган ит, иттин баласы деп мазактайт. Ошого мен ит болгум келбей калды дептир. Шер айтыптыр: сен итсиң, иттин баласысың. Ит ит бойдон калат, иттин аты башка болбойт дептир. Я, мен ит болбойм, менин атымды башка коюң дептир. Айтыптыр: шер баба дептир, мен итмин дептир, бирок менин да жакшы сыпаттарым бар дептир. Ошого карабастан бул адамдар дептир, эң жаман адамды мага теңейт, менин атым менен атайт, ошентип сөгөт, акарат кылат. Мен итмин дептир, бирок кожоюнум сөөк берсе эм ыраазымын, жугунду берсе эм ыраазымын, каттык нан берсе эм ыраазымын. Бирок кээ бир бандалар ошо мени ит деп сөккөндөр, Алланын бергенине ыраазы болбойт. Мен итмин, кожоюн жат деген жерде жатам. Бул бандалар, о мени ит деп сөгүнгөндөр Алланын буйругун аткарбайт. Мен итмин, кожоюнду түнү менен коруп чыгам. Булар түнү менен бир тахажжудка туруп койбойт, Алланы эстеп койбойт. Дагы эң жаман адамды ит дейт. Ошого мен намыс кылып кеттим, менин атымды башка коесуз. Шеф, сизден сураныч дептир. Шер айтыптыр: атыңды өзгөртөбүз, болуптур, экзаменден өтсөң дептир. Сыноодон өтөсүң, имтихандан өтсөң, атыңды өзгөрт. Неме имтихан десе, мына койдун бир сан эти дептир. Битте сан этти, койдун эти алып барып үйгө коюп кой, эртең менен мен келем, эт ушундай өз ордунда турган болсо, атыңды өзгөртүп коем дептир. Бул жеңил эле, ушу этти үйгө алып барып бир күн сактайм, бир күн сактайм. Эртең баамдаттан келем дептир. Ит шо бойдон эт турган болсо, сен атыңды башка кое берем, лекин сен итсиң, билип кой, ит бойдон каласың. Жок, шеф дептир, мен атымды өзгөртөм дептир. Койду, этти алып келип коюп, ит жегиси келет экен дагы, кечин менен буяка басып, бияка басып, эми шер мени жебе деди. Карап койсом, эч нерсе болбойт туруп, ояк карап өтөт экен, бияк карап өтөт экен дагы. Итти кармап, шилекей кылып жегиси келет, нафсы. Эми шер дептир, муну мени жебе деди. Жана барып бир жыттап койсом, искеп койсом, эч нерсе болбойт деп, анан келип этти бир жыттап өтөт экен, бияка жыттап өтөт экен. Анан өзүгө жол издейт. Эми шер мени жебе деди, бирок тилимди тийгизип, кичине даамын көрүп койсом, эч нерсе болбос. Эми ояка өтүп бир жалайт экен, бияка өтүп бир тилин тийгизет экен. Шилекей кайып чыдабай, жарым саат өтпөй, эми шер жебе деди, ит болсом эмне болуптур? Ушунча иттер ит бойдон эле жүрөт го, бир курсак тойгондо айтпайсыңбы? Өзүгө жол издеп, анан этти жеп коюптур. Саар менен шер келсе, куйругун дүмүгө кысып, жерди карап отурат. А десе, кана эт десе, башын көтөрүп: мен айттым го, сен итсиң, ит бойдон каласың, сен иттин баласысың, ит бойдон каласың, сен башка өзгөрбөйсүң, кана эт десе, бетиге карай албайт экен да. Бул хадис эмес, бул жөн эле хикая. Сен да адамсың, Аллах сени адам кылып жаратты. Адам кылып жараткандан кийин, о бегананын кызыга караба деди, барып жыттаба деди, тилиңди тийгизбе деди, машинеңе салба деди. Эмне башкалар болуп атат? Мына аракты ичпе деди, жыттаба деди, колуңа кармаба, ичкен жерде отурба деди. Анда сен шону билип туруп, эми битте болот да, эми туулган күн болуп калыптыр да, эми шеф келип калыптыр да, эми той күнү келе болобу да десең, жана иттен эч бир айырмаң жок. Сенин да дүмүң эле жок да. Урматтуу мусулман бир тууган, ошого бизди Аллах Таала ким кылып жараткан? Адам кылып жараткан. Адам болуп жашаш керек. Адамды Аллах Таала жараткандан кийин, бактылуулук жолун Куран эмнени кыл, эмнени кылба, кандай жаша, баарын жөнөттү, жөн эле таштап койгон жок да. Бул иттен да алына турган сабактар бар экен да. Ит же жоксуңбу, түндө бир тахажжуд окуп кое албайсыңбы? Ит кожоюнду эскерип коргойт экен, сен кожоюнду Аллаху акбар, субханалла эстеп кое албайсыңбы? Кожоюнуң бергенине нааразысыңбы? Аллага шүгүр кылыш керек. Хазрати Билал: мен адамбы, Аллах Таала париштелерди сажда кылдырган адамдын баласымын дептир. Биз кимдин баласы? Көрдүңүз, караң, мен Эфиопиядан келгенмин, мен азанчымын, мен паланчымын дебестен, эмне деди? Адам баласы. Адам болуп кыйын экен. Кийин сахабалар дагы мен курайштанмын десе, а мен хазражмын, мен Маккадан, Бани Хашимданмын деп атса, бирөөсү ана Салман Фарсига, Персиядан келген фарс: эй, Салман, сен кайсы уруудансың, сенин улутуң кайсы деп, Салман Фарси дагы бир бизди таң калтыра турган, ойлоно турган сөз менен жооп берди. Салман Фарси мындай деди: ана ибнил ислам, мен исламдын баласымын деди, мен мусулманмын деди. Бул пайгамбардын кулагына түшүп калганда, пайгамбар карап туруп дагы айтты: Салману минни ва ана мин Салман, Салман менден, мен Салманданмын деди. Мусулман, мусулманмын. Өзбек өзүмүздөн экен, кыргыз биздерден деген ондой эмес, мусулман. Пайгамбар эмне деди? Салман менден, мен Салманданмын деди. Динибиз, урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жанагы Хазрати Билал кул эди, кулдукта жүргөн. Пайгамбар Фатх Маккада келди дагы, Кабанын үстүнө чыгарып койду, Кабанын үстүнө чыгарды, азан айт деди. Кабада 360 бут талкаланды, эстеликтер. Кабанын үстүнө чыгып, Хазрати Билал Аллаху акбар. Эмне үчүн Кабанын үстүгө чыгып азан айттырды? Жерде айтса болобу да? Пайгамбардын буйругу менен Каабанын үстүнө бир гана чыгып азан айткан ким экен? Каабанын үстүнө чыкты. Бул ислам динин бекем кармасаңыз, Аллах Таала кулдуктан боштондук качырып, Каабаны да жогоруна чыгарып коет. Бул ислам инсанды инсан кылган. Ислам дини улутуна карабайт. Бул кара экен деп түсүнө карабайт, бул аппак экен дебейт, бул арык экен, семиз экен дебейт. Хазрати Билалды Каабанын үстүнө чыгарып азан айттырды. Көрөгүлө, эй, мунафыктар, эй, эки жүздүүлөр, ой, ыймансыздар! Мына ислам кечеги кулду таштын астында жатып, ахадун ахад, фардун самад, лам ялид ва лам юлад деп жаткан Хазрати Билалды бүгүн Каабанын үстүнө чыгарып койду. Бирок жүрөгүндө оору бар мунафыктар, эки жүздүүлөр көрө албастан шылдыңдап, мунафыктар отуруп алып сүйлөйт го, мындай деди: ама важада Мухаммадун гайра хаза гураб. Мухаммад бул кара каргадан башканы таппай калыппы, капкара негирдин баласыны Каабанын үстүнө чыгарып койду деди. Мухаммад, караң, бул кээ бир адамдар ушундай тили ачык да, заар тили бар, сөзү менен союп таштайт. Мухаммад башка кара карга таппай калдыбы? Карганын үнү эм жаман го, Каабанын үстүнө чыгарып койду деди эле, Аллах Таала дароо Жабраил алейхисалам аркылуу бул аятты түшүрдү. Бул аят: я аюханнас, о инсандар, инна халакнакум мин закар ва унса, биз силерди бир эркек Адам атадан, бир ыргачы Хаба энеден жараттык. Атабыз бир, энебиз бир. Инна халакнакум мин закар ва унса ва жаалнакум шуубан ва кабаила. Силерди бир ата энеден жараткандан кийин элдер, элдердин ичинде уруулар кылып жараттык. Кыргыз эли, өзбек эли, тажик эли, татар эли, дунган эли ва кабаила, ошо элдин арасында уруулар. Эмне үчүн? Литаарафу. Инна халакнакум мин закар ва унса литаарафу, таанышууңар үчүн. А бул киши кыргыз экен деп билесиң да, тааныйсың. А бул киши биздин эме махалладан болот, башка болот, а бул Үч Камирден болот деп, туурабы? Литаарафу. Инна акрамакум индаллахи аткакум, силер Аллах Тааланын алдында такыбадарыңар, акрамакум, сыйлууңар кимиңер такыбадар болсоңор, кимиңер Кудайдан көбүрөөк корксоң болсо. Сен өзбегиң улуусун же кыргызың улуусун же арабың улуусун деген жок. Алланын алдында салмак не экен? Өлчөм такыба менен экен. Кимде Аллах Тааладан коркуу, такыба болсо, Алланын алдында сыйлуу ошол деди. Инна акрамакум индаллахи аткакум. Урматтуу мусулман бир тууган, биз Аллах Тааланын астында бири бирибизден болгон өзгөчөлүгүбүз Аллах Тааладан корккон, Аллага болгон иман, такыбада. Башкасы баары бекер нерсе. Бирок такыба деген нерсе эмне? Такыба узун кийингениңиздеби же жупуну болуп, бейбечара болуп көрүнгөндөбү же эски кийимде? Такыба хия хауф минал жалил, Алладан коркуу, вал амалу биттанзил, Аллах түшүргөн шарият Куранга амал кылуу, ва рида бил калил, Аллах Таала берген аз болсо да ыраазы болуу, вал истидаду ли яумир рахил, көчө турган күнгө даярдануу. Хазрати Билал дедим. Хазрати Билал Каабанын үстүнө чыгып азан айтты. Абазар деген улуу сахаба. Ким деген? Абазар Гиффари, Гиффар уруусунан болгон Абазар Гиффари деген уруусу. Бир күн сахабалар мындай сөз талашып кеткен да, тартышып атканда биздер эм болуп калат да. Э, өзбек, сенге ким койду дегендей. Же болбосо, э, кыргыз, сен жөн эле турчу дейт. Эми сен мага акыл үйрөттүң болуп. Ошол жерде сахабалар отурганда сөздөн чыгып кетет дагы, Абазар Гиффари Хазрати Билалга: я ибн Сауда, о кара катынын баласы, сен да мага пикир оңдойсуңбу деди. Хазрати Билал негирби? Энеси кара да. Кара катынын баласы, сен да мага акыл үйрөтөсүң дегенде сөзүн оозунан чыгып кетти. Хазрати Билал Расулулла саллаллаху алейхи вассалам жанына арызданып келди: я Расулаллах, Абазар мени энем менен шылдыңдады деди. Кара катындын баласы деди дейт. Бизде эми бар да, аттарчынын баласы, сенге ким койду дейсиң го кээде. Я мунун дадасы койчу, койчунун баласы бүгүн башкарып калыпты деп. Бу Хазрати Абузар Гиффари улуу сахаба Хазрати Билалга инсан да. О кара аялдын баласы деди эле, пайгамбар: я Расулалла, Абазар мени энем менен шылдыңдады. Эми аяртаху би умми. Пайгамбар Абузарды чакырып: аяртаху би умми. Иннака имруун фика жахилия, сен ушундай адамсың, дагы эле жахилияттагы аламаттар, исламга чейин мусулман эместин белгилери сенде бар деди. Аярта умми, энеси менен намыс кылдырасыңбы, энеси менен тил тийгизесиңби? Эй, Абазар, сенде дагы эле исламга чейин жахилияттын, жахилият деген кафырлардын, мунафыктардын, мушриктердин аламат белгилери дагы эле сенде калыптыр деди. Бул деген эмне деген сөз? Бирөөдү улуту менен, уруусу менен, атасы менен же кесиби менен: «Э, сенге аттарчы ким койду, сен арабачы ким койду?» Бул деген исламдан эмес экен, бул исламга чейинки исламсыз, имансыздардын белгиси экен. «Я Расулалла, мени энем менен шылдыңдады», — деп Хазіреті Билал айткандан кийин, пайгамбар Абузар жак, пайгамбар аккат келгенде жүздөрү кызарат эле, ачууланып, чындыгы үчүн ачууланып: «Э, Абазар, сен», — башка сөз айткан жок, «сен ушундай адам экенсиң, сенде дагы эле исламга чейинки эски мушриктердин, кафырлардын калдыгы бар экен», — деди. Хазірет Абузар чыгып: «Валлахи, Аллага касам ичем, — деди, — мен жүзүмдү жерге коем, Билал ушу бетимди басмайынча, Билалдан ыраазылык алмайынча бетимди жерден көтөрбөйм», — деди. Хазірати Билалга келсе, жолдо келатат, элестетиң, Мадина Мунаварадагы жумуртка тукумду койсо пышып кала турган ысык кумга башын коюп: «Я Билал, мени кечир, мен туура эмес кылыпмын, оозумдан чыгып кетиптир. Аягың менен бетимди сен басмайынча, жүзүмдү жерден көтөрбөйм, менин бетимден бас», — деди. «Мага окшогон жахилият пикирин калтырган жүздү бир басып кой», — деди, «бир нафс ойгонсун», — деди. Хазірати Билал жүзүнөн бастыбы, момент келип бир тепти дейсизби? «Аллага сажда кылган жүздү мен кантип басам?» — деди. «Аллах Таалага сажда кылган бетти мен аяк менен баспайм, тур», — деди, «мен кечирдим», — деди. Урматтуу мусулман бир тууган, бул сахабалар каякта таалим алды? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи жетим өсүптүр, а атаны көрбөптүр. Пайгамбардан Абу Бакыр Сыдык сурайт: «Я Расулалла, ман аддабак? Сен адамыңа таң калам, — дейт, — мындай адептүү адамсың, — дейт, — атанын адебин албасаң». Пайгамбарыбыз айтат: «Аддабани робби фа ахсана та'диби, аддабани робби фа ахсана та'диби». Раббым мага адеп берип, тарбия берип, эң жакшы тарбияны берди дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул сахабалары кайсы университетте окуду? Американ университети, Оксфордто окудубу, Кембриджде окудубу? Жок, мечитте тарбия алды. Урматтуу мусулман бир тууган, мачиттин тарбиясы мечит жөн эле келип кетип эмес, бетте бир сафта туруп алып, уяка чыгып алып шубамай, жок. Мечиттин тарбиясынан жогору эч бир тарбия жок. Келиңиздер, бүгүн биз бир акыбалга жетип калган болсок, биздин акыбалыбыз эмнеден кыйын? Акыбалыбыз бул имандан, исламдан, сүйүктүү пайгамбарыбызды жакшы тааныбастан алыстап кеткенден эле. Аллах Таала баарыңарды угуучу бенделерден кылсын, уккан аят, хадиске амал кылып насип этсин. Амин. Аллахумма гфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар. Аллахумма а'инна ала зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик. Ва саллаллаху таала ала хайри халқихи Мухаммади ва ала алихи ва асхаби аджмаин. نسألك يا رب لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرت. Жараткан Аллахым, өзүңдөн жалбарып суранарым, өзүңдүн үйүңө келдик, тизе бүгүп, алакан жайып, өзүңдөн жалбарып суранарым, биздин жана бул жамааттын бир да күнөөсүн калтырбастан, бардык күнөөлөрүн кечиргин. Вала карбан вала хамман илля фарражт. Аллахым, бир да кайгы капа калтырбастан, кайгыларыбызды жоюп, кубанычка айландыргын, я Раббал аламин. Вала айбан илля сатарт. Аллахым, бир да айып кемчилигибиз калтырбастан, айыптарыбызды жашыргын жана оңдогун. Вала даллан вала асиян илля хадайт. Аллахым, биз жана биз дуба кылган бир да күнөөкөр, адашкан бенде калтырбастан, күнөөкөрлөргө туура багыт, хидаят, иман бергин. Вала майитан илля рахим, вала майитан илля рахим. Аллахым, бир да иман менен өтүп кеткен майитти калтырбастан, өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Вала мазлуман илля насарт, вала мазлуман илля насарт. Аллахым, жер бетте Раббым Аллах, пайгамбарым Мухаммад, диним ислам, китебим Куран деген бир да мазлум калтырбастан, бардык мазлумдарга өзүң жардам бергин. Дини үчүн, иман үчүн, ислам үчүн жапа чегип жаткан мазлумдарга өзүң жардам бергин. Аллахумма ансур ислам ва аззал муслимин, Аллахумма ансур ислам ва аззал муслимин. Аллахым, ислам диниге күч кубат бергин, мусулмандарды азиз кылгын, кор кылбагын. Аллахым, мусулмандардын санын көбөйткүн, кемейтпегин. Аллахумма. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقي. Аллахым, өткөн күнөөлөрүбүздү кечиргин, келечек күнөөдөн бизди сактагын. اللهم اغفر لنا ما نعلم وما لا نعلم. Аллахым, билип кылган, билбей кылган күнөөбүздү кечиргин. اللهم اغفر لنا ما أسررنا وما أعلنا. Аллахым, купуя кылган, ашкере кылган күнөөлөрүбүздү кечиргин. اللهم أحينا على سنة نبينا، اللهم أحينا على سنة نبينا. Аллахым, жашоодо пайгамбардын көрсөткөн жолу менен жашоону насип эткин. وأمتنا على ملة حبيبنا. Пайгамбарга үммөт болуп өтүү насип эткин. اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت. Аллахым, өлүм келбестен мурда тооба кылуу насип эткин. والشهادة عند الموت. Өлөр кезде أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, калимаи шахада менен жан таслим насип эткин. وبعد الموت الجنة. Өлүмдөн кийин бейишиң насип эткин, я رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. Аллахым, биздин денебизди, ата энебиздин денелерин дозоктон куткаргын. Аллахым, биздин денебизди, ата энелерибизди дозоктон куткаргын. اللهم أعتق رقابنا ورقاب أجدادنا وجداتنا من النار. Аллахым, биздин денебизди, чоң ата, чоң энелерибиздин денелерин дозоктон куткаргын, я رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب أولادنا وبناتنا من النار. Аллахым, биздин дене, балдарыбыздын, кыздарыбыздын денесин дозоктон куткаргын. اللهم أعتق رقابنا ورقاب أصدقائنا وإخواننا وأخواتنا من النار. Аллахым, ага инилерибиздин, эже карындаштарыбыздын, досторубуздун денелерин дозоктон куткаргын. Аллахым, биздин денебизди, бизге ыйман ислам тарбиясын берген устаздарыбыздын денелерин дозоктон куткаргын, я رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. Аллахым, иман менен өтүп кеткен баардык мусулмандарды өз рахматыңа алгын. Аллахым, бизге кызмат кылып жаткан ушул жерде бир туугандарыбыздын өтүп кеткен ата энелерин мүрзөлүн кенен нурдуу кылгын, жаткан жерин бейиштин бакчаларынан бир бакча кылгын, я رب العالمين. Аллахым, өтүп кеткен момун мусулмандардын катарында алакан жайып ата кылган жамаатыбыздан дуа үмүт кылып өтүп кеткен, өзүңдүн барлыгыңа, бирлигиңе иман келтирип өтүп кеткен мусулмандарды өз рахматыңа алгын. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткендердин мүрзөсүн кенен сыйлуу кылгын, я رب العالمين. اللهم نور قبورهم. Мүрзөлөрүн нурдуу кылгын, я رب العالمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Ак кийим кирден таза болгон сыяктуу, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткен маркумдардын күнөөлөрүнөн тазалагын, я رب العالمين. اللهم اغسلهم من الخطايا بالماء والثلج والبرد. Аллахым, мөндүр менен, жамгыр менен, суу менен тазалап жуугун күнөөлөрүн биздин дуа үмүт кылып өткөн маркумдарды, я رب العالمين. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткен маркумдарды суу менен, жамгыр менен, мөндүр менен, кар менен тазалап жуугун, я رب العالمين. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткен аталарыбыздын, энелерибиздин, чоң ата, чоң энелерибиздин, маркумдардын мүрзөлөрүн бейиштин бакчаларын бир бакча кылгын, я رب العالمين. ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النار. Аллахым, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткендердин мүрзөсүн дозоктун терең чуңкурдан чуңкур кылбагын, я رب العالمين. Дозоктун терең чуңкурдан кылбагын, я رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه. Аллахым, бир күн күнүбүз бүтүп, биз да өлүктөрдүн катарына бара турган күнүбүз келген кезде бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. Аллахым, жан таслим кылганда бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا غسلونا. اللهم ارحمنا إذا غسلونا. Аллахым, денебиз суудун ысыктыгын, муздактыгын сезбестен, денебизден жаныбыз кетип, мусулмандар бизди жаназага гусул кылдырган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا كفنونا. Аллахым, кепинге оролгон кезибизде бизди өз рахматыңа алгын. Аллахым, кепинге оролгон күнүбүздө бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا صلي علينا الجنازة. Аллахым, бизге жаназа окулган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق. Аллахым, мусулмандардын мүрүнө көтөрүлүп, мүрзөнү көздөй жол алган кезде бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا تحت التراب وحدنا، يا رب العالمين. Аллахым, топурактын астында көрдө жалгыз калган кезибизде бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. Аллахым, мункар ва накир келип суроо салган кезде өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. Аллахым, мункар ва накир келип суроо салган кезде өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. Аллахым, кыяматта, хашрда бизди өз рахматыңа алгын, я رب العالمين. Жараткан Аллахым, алакан жайып бата кылган жамааттын жүрөгүнө бекем ыйман бергин. Аллахым, өзүм үчүн арзыбаган байлык, бийлик, мансап сурабайм. Аллахым, элиме бекем ыйман бергин. Аллахым, элиме бекем ыйман бергин. Ыймандын берекесин элибизге биримдик бергин. Журт башчыларыбызга, эл башкарган журт башчыларыбызга туура багыт, хидаят бергин. Ак жолду ак көрсөткүн, ак жолдо жүрүү насип эткин. Арам жолду арам көрсөтүп, арам жолдон, арам ниеттүүлөрдөн алыс кылгын, я رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين آمين برحمتك يا.